Assalamu alaikum jalpıңыздарга. Биенин сүтүнүн же болбосо самалдын пайдалуу касиеттерин айтып берейин. Анын эки гана пайдасын көрсөтө алам. Биринчиси иммунитетти көтөрүү. Курамында биз үчүн зарыл болгон витамин жана минералдар көп болгондуктан аларга болгон күнүмдүк муктаждыгыбызды толуктап бере алат. Экинчи пайдасы болсо картайууну кечиндетүү дегим келет. Себеби жылкы тоодо жашайт жана экологиялык жактан таза болгон чөптөр менен азыктанат, таза суу ичет. Ошол себептен анын сүтү дагы биз үчүн өтө пайдалуу болот. Анан биенин сүтүнүн дагы бир өзгөчөлүгү башка сүттөрдөн айырмаланып, казеин белогунан сырткары альбуминди дагы камтыйт. Бул болсо биз үчүн эң маанилүү болгон ингредиенттердин бири. Негизи мен сүттү көп сунуштай бербейм, анткени бул 2 жашка чейинки балдардын азыгы деп эсептейм. Бирок жылкынын сүтүн өз убагында ичип турсаңыздар болот. Өз убагында дегеним себеби бардык нерсенин учуру келет. Азыр кулпунайдын гиластин даяр болгон убагы. Бир аздан кийин өрүктүн, дарбызгоондун күзүндө болсо алманын мезгили башталат. Ошол саңар эле учурда самалдын убагы келген мезгил. Демек өз убагында муну ичип калсак өйдөдөгү айтылган пайдаларды сөзсүз түрдө көрөбүз. Бирок эч качан самал дарынын ордун баса албайт. Эгерде сиздин бооруңуз ооруса гепатолог менен, эгер сиздин диабетиңиз болсо эндокринолог менен кеңешишиңиз керек. Анткени бул ооруларды ушул дарыгерлер карайт. Ал эми ушул азык өйдөдөгү ооруларды жок кылып жиберет, айыктырып берет деген сөздөр жалган. 10 күн ичсең, бир ай ичсең деген сөздөр дагы туура эмес. Болгону өйдөдөгү пайдаларын гана бере алат. Иммунитетибизди бир аз жакшылап бере алат. И бизге жагымдуу ушундай эмоция дагы тартуулат. Анткени муну дайыма эле иче бербейбиз. Анан дагы муну ичкенден кийин кээ бирлериңиздин ичиңиз өтүшү мүмкүн. Бул нерсе сиздин тазаланып атканыңызды билдирбейт. Жоон ичегиңиз гана тазаланат. Негизи организмге ал бир аз жакпаган дагы болушу мүмкүн. Ошондуктан дароо эле көп өлчөмдө ичиштин кереги жок. Ашында бир аз ичип көрүңүз, эгер жакса дагы ичсеңиз болот. Жайлоодо биенин сүтүнөн сырткары дагы көп нерселер бар. Биз үчүн өтө керектүү болгон, мисалы курут бар дегендей, сары май бар дегенде ошолордон деле жесек болот. Ошо катары кымыз багы бар. Ошолордун баарынан жайлоого баргандан кийин ичип өзүбүзгө жагымдуу эмоция тартууласак болот. Организмибизди бир аз кубаттандырсак болот. Бирок эч качан дары катары колдонуу туура болбойт. 10 күн ич, 1 ай ич деген сөздөргө ишенбеңиздер.